Салам таң. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө таланттуу ырчы Абир Касенов чыгармачылыгы жана үй-бүлөсү тууралуу айтып бермекчи. Андыктан көңүл буруңуздар. Үй-бүлөңүз тууралуу айта кетсеңиз. Үй-бүлөм 3 балам бар. Жубайым бар. Болду. Улуу балам 6 жашта, кызым 4 жашта. Бир балам кичинекей 2 жашта. Балдарыңыз орус тилдүү бала бакчага барабы же кыргыз тилдүүбү? Кыргызча билейин десек, менин оюм боюнча биздин тилибиздин грамматикасы аябай начар эле болуп атат окшойт деп ойлоп атам да. Китептер начар болуп атат, анткени мен карачымын да көп. Мисалы карасаңыз орусча китептерди ачсаңыз бүт психология менен түзүлгөн эме болчу да, а кыргызчадан да жок болуп атат. Мамиледе кызганчаксызбы? Катуу кызганчакмын ооба. Өтө деле кызганчакмын десе болот да. Жубайыңыздын жакшы сапаттары? Мен балдарымдын апасында жакшы гана сапаттары бар. Сиздин хоббиңиз? Менин хоббим баягы эле футбол, баскетбол, гитара. Гитараны чертип, настроение маанайым жок болсо обязательно гитараны алам да, сөзсүз гитараны колго алып. Бирок жалгыз отурам да гитара менен. Жанымда эч ким болбош керек да негизичи. Инстаграмда активдүүсүзбү? Инстаграмда бир постко 1-2 саат кетет. Ал чын айтканда мен 1-2 сааттын ичинде менин жаңы чыгармачылыгыма сөздү ойлоп отуруп табам сыяктуудай болот да. Ошон үчүн көп деле карап убакыт жетпей атат да чын айтканда инстаграмга. Инстаграм, фейсбукка негизи могу интернет соцсеттерге. 10 жылдан кийин өзүңүздү кандай элестетесиз? Эмне болбосо деле мен иштей берем да. Мен жатканды жаман көрөм да. Төшөктө жатып, жөн эле убакытты чоюп дегендей жаман көрөм. Мен сөзсүз иштей берем. Иштеген любой жумушка эмете берем да. Любой жумушка кире берем. Кир жумуш болсо, ак жумуш болсо. Үй бүлөм үйдө тамак болсо эле болду дегенде ошо. Көп андай карабайм, 10 жылдан кийин келечекте мен мондай болом, тигиндей болом. Оюмдар жана актар болот. Ак оюм болот келечек боюнча. Бирок айтпайм, жашоо көрсөтөт баарын. Буюрса жарык келечекке чогуу жетебиз. Баары жакшы болот, көрүшкөнгө чейин.